Партия котолун согушун бакыясын. Хорошо. Түшүндүңбү? Макул. Макул, макул. Аты жаныңыз ким ака? Котолун макул. Жок, сиз кимсиз дейм? Да, не кылас? Ооба, да? Котолун эле бир. Аяка кеттасың. Жеке коюп койдум да, жок. Көрөсүң, ушерге кай тосту, ушерге токту. Майли. Группа келип атат. Партия котолун согушун бакыясын. Хорошо. Макул. Макул, макул. Аты жаныңыз ким ака? Котолун макул. Деген секундта жашынды өттүм. Мына кезекмен. Кроволоруң бар? Кроволорум бар. 7 секунд дегенде өттүм. Өтүп атсам тосту да бияк. Причина остановки десем моргающий деп өттүм деди. А мен келип айттым. Карасалар маскага да? Маска алган келсек, ана немелерде жок экен. Ана аптекага, мына магазинге келгенбиз. Аптекага келгенбиз өзү. Мына келип токтойбуз деген өзү. Мына права ака. Ошого токтодук да мергечи. Кайдан келдиңиз өзү? Мынактан жумуштан келип атабыз экен. Строительный фирмада иштейт элек полный. Груздар түшүрүп мынактан түшүп келип атабыз да. Мынакты неге кетип атабыз азыр? Анан ушундай деди. Анан кийин документтер көрсөттүм. Көрсөтсөм мен сени охранять этем деп эле колуман алам деп баштады бул жооп. Мен айттым ака, причина законно представитель да? Ооба, мен он прекрасно билем ака, мен өзүм дагы акаларым госоргондо иштейт. Ооба, госоргондо иштейт акаларым. Сен бериш керек деп туруп. Жок, оформлять этем бетиң айтайын деди да. А мен не согласен, мен мага эмелер келсин дедим, мен сүйдөйтүлөрүн. Сен согласен болсоң, эртең колоңо жан обращение көрөсүң. Ооба, мен айттым. Мен көрсөттүм ака, мынтип көрсөттүм, көрсөттүм да бул. Көрсөттүрөм. Доказательство көрсөтүш керек эле да, Темирлан. Доказательство көрсөтүш керек эле ал жак. Ооба, айтыш керек эле, мындай мындай болду деп. Полиция деле өткөн жок ака. Жок, мен водителдин досумун. Сан обращение болду деп. Ушундай болду. Мен айттым. Бакан эме болбой ле, эме грамотный кишкем. Ака, ушундай болду. Нарушением жок ака дедим. Мен эме болсом өзүм эле келип сизге жолугатсам десем, бияк уруп ойдогон барбы сен, нарушением андай мындай деди. Дагы бул жакта келип бизге аралашып сөгүнө баштады ака. Видеодо полный бар мына бала тартылган. Котогум потогум деп полный эме кылды сөгүндү. Бейсиман документиңди жалдыраш керек. Ака, мен көрсөттүм го, көзүңүзчө мынтип көрсөттүм ака, мындай кылбай эле койсо болот. Темирлан ака. Темирлан? Законный представитель документ требуется на берсе. Мен көрсөттүм. Көрсөтпөй берет колго. Жок, жазам мен сен десе, мен не согласен ака, жок нерсеге жазыптыр. Мен бара. Мыйзам болсо не согласен болсоң, калаан жана обращение көрөсүң, түшүндүңбү? Болду, мен ошо ортодо бирөө келсин дедим да, бирөө келип көрсүн деди. Көрсүн. Бирок келип көрсүн деди. Эртең анан өзүң обасына өтөт, калган жака обращение берет. Жок, мен азыр ака мына туруп турсаңыз доказательство болуш керек да, же камера, же бир нерсе. Мен айттам ака, мен келип кечирим сурап өтөт элем. Вообще положено өзү өткөн. Сен оформить өтөт, ол өзүнүкү права оформить. Моргающийчи? Эмира. Утверждающий знак мест, ал затрясающий. Жок, моргающий эмес, бердик ко. Бештен? Мындай да? Жакшы билем ака. Полный мен окуткам. Университетти күткөн мен. Эмира. Эгерде жакшы билсең, законный представительге бересиң, сен оформить деп. Не согласен болсоң. Ооба, ака мен бербей эле кылдым, мен көрсөттүм, правамды көрсөттүм. Жок, бизге ушундай болсун деп болду. Сөгүн баштады. Сен неге баштады? Эрлан, сиз документтериңизди эми бул кызмат адамына көрсөтөсүз. Көрсөттүм ака. Протоколго түзүп берет. Протоколдун ошол жеринде пунктуна көрсөтүлгөн. Сиз өзүңүздүн каршысызбы? Не согласныңызды көрсөтүп ошол жерге кол койдуңуз. Мына карантинде, орозодо болгондой жок жерден эле болгондой көрүп көчөдөчү. Алгинде турабыз да. 24 саат иштейбиз. Аны түшүнөм ака, ошон үчүн мен жакшына келип туруп токтоп туруп, братан, болду десем улам кое берет. Токтото, ошентип айттым ака, ошентип айтсам бля урганым барбы, андай мындай деп сүйлөй баштадыңыз. Жок, башында кайталап койсоңуз сиз. Сиз кайталап коюңуз, мен айтам. Көтүн кысаңар бирөсүңө. Эч кимди тоготпойсуңар да. Эмне кыласыңар? Урасыңарбы? Колуңардан ошол келет да силердин, урасыңар. Башка эмне келет? По закону сүйлөшө албай атасыңар. Сени урганда күйүп кетет го дейм. Туура айтасыз. Эң туура. Сен жака карап жөтөлгөн дагы болбойт. Эң туура. Силерге сөгүнгөн любой нерсе чрезвычайное положение, ситуация десе багында болобусуңар да бир жолу. Амал келбесин да буларга. Амал келбесин да силерге. Ушунда азыр канча саат күтөбүз? Келсин. Видеону көрсөтөбүз. Мен мына аканын үстүнөн экөөбүз досум сот көрөбүз мына аканы. Сөгүнгөн үчүн. Анан по закону сүйлөшөбүз.
Siz bizim жаранды укуубузду төлөдүңүз азырчы, коток-котокту айтыпчы, биз сизге бир жаман сүйлөп жүрөбүз. Хорошо. Макул. Терпилада, терпиладай мамиле кылабыз деп өзүңүз айттыңыз, биз дагы ошондой мамиле кылайык сизге, ака. Бар, азыр кел. Акыл. Жакшына, акам, акам деп şu жооп сурадым, ака, турабы? Я эле койчу, сен документиң берсең жөн эле. Мен документиң көрсөттүм го сизге, сизге чейин көрсөттүм, ака, сизге чейин көрсөттүм, турабы? Гайгаан көрсөттүм, мына полный бар. Не дейин эм, ака? Ошону айтыңчы, не дейин? Полный көрсөттүм. Ондой эмес да, мен жакшы сүйлөдүм чү. Коюң эм, мен эле көрсө, бетиңизге мынтип көрсөттүм. Видео бар, көрсөткөн. Видеом бар мыякта, көрсөткөн. Коюң, ака. Подозрением жок өзүм да? Өзүнө подозрением жок. Жок, мен неге барам мен? Неге барам? Жок, мен подозрением жок болсун. Мен убактым кетти, ака, мен 3 саат күттүм жерде турабыз. Жок, мен коюң, ака, ондо эмне болсо наркологический барат экен. Неге? Подозрение эмеден анализ алат эмеш мен. Аканы өзүнө апарыш керек да өзү биринчи. Ачыгычы. Ака, мыйзамды, мыйзамды. Кандай дейсиз? Кандай? Оо, мен пассажирмин. Оо. Жок, мен досумун. Силер досумун ичсин деп атасыңар. Подозрение жок. Жок, мен убактым жок. Жок, эми ушунча эми ушуга токтолдуңарбы? Жок, жок. Ака, мен жыттанытам, өзүм жок. Мен барбайм мен азыр. Азыр ичканда наркологический иш жак иштебейт, ака, эмнеге? Азыр и так ине. Жок, жок. Макул иштейсиң эй. Жок, эмнеге барабыз? Жок, ошо да подозрение жок. 2 саат кармадыңыз, ладно. 2 саат кармадыңыз. Анан кийин эми наркологический деп атасыз. Жок, мен кандайча барам? Мен муну менен кетем да. Мен таштап коюңуз анда. Мен таштап коюңуз үйүмө. Азыр кетип таштап кетсем болобу? Кетип атып саат үчтөбү? Жок, мен ооба, мен жаш баламын. Мен жаш баламын, ака. Мен туура, мен жаш баламын. Ачыгын билип атам. Мен жаш баламын. Жаш бала менен мындай мамиле кылбагыла. Мен каяка кетем, ака, машина жок болсо. Машина жок болсо. Каяк коюлачы эми буну, ака, эмне эле кылып атасыңар, ака? Ачыгы. Жок, өзү гана. Жок, эмне үчүн отделге барам? Менде видео болсо, эч кандай бул ака жакшына турса, бизди соткан болсо, видеодо полный болсо. Сени ким сокту? Сиз соктуңуз. Сен ошого айт, сен мага айтпагын. Жазып атам го. Жок, арызды жазабыз, ооба. Башыма айткылайын мен сизге. Отур. Жок. Мойло коюм мен, мындай отурсам өзүм эле барып отурам. Отур машина болду, бас. Жок, наркологический үйгө барам дейм да мен. Которон. Ошону айттым. Подозрением жок болсо заключение. Жок, ака, эмнеге эле андай кылып атасыңар да? Эми ушуга өттүңөр, биз 2 саат турдук, ладно, 2 саат турдук. Силерди 2 саат күттүк. Биз күттүк силерди. Мен наркологический өткөндөн баш тартам деп айт. Мен подозрение менде жок. Жок, мен сени ошону мен сол маскенин аныктап койгонго. Жок, мас эмес. Ооба, ушул жерде текшериң кандай? Текшерсе болот го. Ооба да. Текшербей эле масты согону. Васи кел деп кой, хорошо, мен сени апарып эле коем. Өзү штраф бар ошого ылайык. Расым ошого? Мага өткөрүп берет. Анан кийин. Ошо терем наркологический алам да мен. Жок, андан чече наркологический аласыз. Ака, эми мына подозрение жок болсо. Ооба да. Ушунча. Мен ал экспертмин. Эгер эме ошону текшере турган болсоңор дагы при себе болуш керек да, ал нерсечи? Подозрение болсо аякындай аппаратыңыз болуш керекпи? При себе болуш керек. Жок. Анда жок экен да, значит. Пассажирдин убактын албашыңар керек да силер. Ооба да. Пассажирди эч ким алмакчы жок. Водителдин убагын дагы албашыңар керек. Адвокат тур менде. Биз каяка кетебиз? Анда таштап коюңуз бизди. Бизди остановкалар башка эле да. Түнкү саат, саат уже 12:00. Сиз бизди бул жерде кармап отурасыз. Биз айылга кетишибиз керек. Биз андан бул жок болсо мен кантип кетем? Мен каяктан билем кантип? Анда таштап коюңуз. Кандай келсең ошондой кел. Ошо менен келдим, ошо менен кетем анда. Макул. Ооба да. Жүргөнгө болбойт да силер. Законду карап көрсөк болот экен. Болот экен, болот экен. Мыйзамды көрсөткөчү гана. Мыйзам боюнча өтсөк болот экен. Сиз жөн эле тостуңуз бизди. Ака, мына видеоңуз бар ошо, сиз эме кылганчы? Кандай эмеде келдиң дегенчи? Кел тартып коелу эле. Аты жөнүңүз ким? Силер кимсиңер да? Акымбаев тынчтык представлять этпей эле деген э? Ооба да, силер билип алып эле бизди айтып атасыңар, аны кылып атасыңар. Ооба, сиз кимсиз сиз? Маскасы жок келди еще. Жок, өздүң. Мен чыгып кеттим. Бизде эле маскалар жок. Ооба, ооба.
О, маска өз жок. Ооба, маска өз жок. Маскага келгенбиз. Маскага келгенбиз биз. Өзү кармады, аптеканы. Болсун, ооба. Фас, мартасы өлтүп алалы. Менде ака жок. Эксе 3 саат кармап атасың ака? Мен кара. Мен сени өлтүрөм. Бары жок болсо, эмнеге барам мен? Ошону айтыңчы, эмнеге барам? Ошону соода аныктап коёлу. Эмне жаныңызда жок анан маск? Эмне жок? Аппаратыңыз. Оо, бизде жок андай нерсе. Ойлонма. Эми азыр 3 сааттан кийин ушуга өттүңүз, эч нерсе таппай турабы? Эгер текшерем десе болуш керек да, присига. Макул, макул. Анан ага сертификатыңыз болуш керек. Эгер ошол эмеңиз аппаратыңыз жаныңызда болсо ага сертификатыңыз болуш керек. Доконсал, доконсал. Вот, ошо. Кечүрө. Эми үкөм бас. Чеч, жок. Бас колун салгылы экенин эртең сүйлөшөт да, видео тартып койду ошо колун. Үкөм, вот, интернеттен бир баланы көрүп көп дабдырыба. Ооба, мен дабдырып атам эка. Мен дабдырмын. Мен дабдырмын. Ооба. Ооба, мен дабдырмын. Ооба, тартып атам. Болду. Жок, мен неге жолдум? Мен неге басам? Жок, силер беззакон, незакон алып кетип атасыңар. Жок, биз барбайбыз. Акумбаев тынчтык дедиңби? Аты жөнү. Болду. Сен кете берчи. Мен кетпейм ка? Мен неге кетем? Мен кайтып кетем. Мен кайтып кетем. Мен досум менен келгем. Эмин жөнөкөй менен чыгабы? Мен форма жок анан мен текшергенде. Ошол жерде подозрение болсо барамбы? Эме кылбайсың? Жок, ака. Жок. Жок, айтыңызчы. Жылдыраш керек, жылдыраш керек. Баягындай сөгүнүп койбойсузбу? Сөгүнүп койбойсуз баягындай? Баардык нерсени айттыңыз эле го бая. Эми камерага келгенде өчүп калдыңызбы? Эмне болгон дыраждатып турсуң? Вот, сөгүнгөндө айттым. Эме кылып атасыз? Эмне кылып атам? Сиз дистанция сактаңыз сиз? Бар, сен кет, кетесиңер. Э, түртпөң эмени. Түртпөң. Бар, кет. Сиз түртпөң мени. Эмне болду, шалтасыңбы? Туруп туруңуз, бизди ачалайын. Жок, бизди ачалып алайлы анда туруп туруңуз. Эмнеге? Утунбайм эми мен. Незаконный иштерди көрбөгүлөчү аке. Незаконный иш кылып атасыңар ака. Кайрылып эле коюң мен. Отурсам өзүм отурам. Колуңуз алып эмне контакт кылып? Жок, жок, мен жоолбойм. Сен боссуң, барай бар. Жок. Э, бар. Жок, жок, жок. Бар, бар. Жок, кайрылып туруңуз. Бар. Бар. Эмнеге барам? Жок, ака. Кам, сен деле барай бар. Жок, жок. Оо, кой берип коюңуз аны. Машинага отур. Жок. Биздин водитель алжак болуп атасыз. Водитель. Ол водитель тергөөчү алып кетет дейм. Бар, бар. Анан биз эмне кылабыз? Э, ол ака, незаконно кылып атасыңар барбы? Сиз гаишник эмессиз, туурабы? Бар дейм. Эмнеге тоскондо билбейсиз? Ачыгын айтайын. Бар. Эмнеге тоскондо билбейсиз? Сиз өзү кимсиз, ака? Сиз өзү сиз кимсиз мени түртө турган? Жок, сиз кимсиз дейм. Э, дагы эмне кыласыз? Э. Жок, чөжөлүп кете эле чыгып барка. Ооба да. Сеникиндей да. Урасызбы? Уруңуз. Уруңуз. Э, бар. Сизди мен каматам ака. Ачыгын айтайын. Аягына чейин барам. Ушу дегиңизге, ушу дешиңизге аягына чейин барам. Эртең өзүңүз урматтуу кыргыз элим кечирип койгула деп сурайсыз. Мен ошого жеткизем. Сен көрсөттүң, азыр дагызгыласың. Бир айтканда. Э, бунучу наркологиядан өткөзүп, экспертизадан өткөзүп, андан кийин алып кеттим. Экстренный вызов. Сен чи дарасың? Э, укам, көзүңө кан толуп калды, жакшы. О, көзүңдү көрөсүңбү? Аны кан толуп. Карасаң көзүң. Бир көзүң менен бир көзүң эмес. Сен мындай эркексиңби? Бар, вот. Жок, э? Өзүң эркең сүйлөшүп атасың, ака, мен ошол чакырым любой жериңизге мүнгүзүп барам. Мен азыр эс алышым керек барып. Мен иштеги адаммын, иштеймин. Ооба, жазып коюңуз, биз эртең барабыз. Любой жериңизге барабыз. Ошол жерге келем мен. Болсом документиңизди бересиң, мен форкадойерге токтоп турам, кетип кала берем азыр. Эмне кете берем? Такси менен кетем, кантип кетем? Такси менен кетем? Эмне болуп жүрсүң? Эмне сурак кылат, ошону айттың мага, неге сурак кылат? Эч кандай эч нерсе болгон жок, эртең сотто каласам бир айдан кийин барып, убактым ошо. Мен укугумду билем, мен Кыргызстандын жарандан милдети менен билем, милдети менен билем. Ошон үчүн эмне болгон? Неге болчу? Мен түрмөгө кайсы мен чалып койсун. Эмеге чалчы мен билбейт экенмин да эмеге. Кеңешке келе чалсын. Сиз эмне маскасыз жок келдиңиз? Мен маскам жыртылып калды эле кийип келдим. Эмне чыгарат? Бурма мен кара. Чекей. Мен сени жакына кыргызмын. Эхей. Менде
подозрение жок ата подозрение ошо барып барам мына 3 саат кармашты 3 сааттан кийин ошентип өздөрү подозрение кылып өзүнчө эле ушуга өтүштү түшүнбөйсүң жакшына эле айтканбыз мына ушинтип өткөзүп атышат өздөрүнүн адамдарын конкретно не мои проблемы силер эмне каяктан подозревать эткен силер эмне каяктан билесиңер эксперт эмессиңер туурабы если подозрение жок болсо салам алейкум мен кеттим буда ошол мен айттым ака мен подозрение жок уверенный эмесмин ошентип ошол таблетка менен алып кетем деп атасызбы барып өткөрөйүн ака мен барып жок кет мен квартирада токтотуп кете берем кааласам документти бербесеңер бербей койгула эртең сүйлөшө алабыз эми кетем мен эс алышым керек такси менен кетем ака мына көрдүңүз таксилер турат эмне сен ким коюп атат өзү сиз кимсиз мен коюп атам сиз кимсиз сиздин укугуңуз вообще башка нерсе мен бияк менен сүйлөшөм сиз биякта суруу машинанын жанында сиз жогоруду караң моргающийлер деп көзүңүз чоңураак ачып караң ака качан моргать этип атат качан красный качан зеленый понимаете болсом баягы экинчи сомду карматып коюп кеткен болот эми да ака ошону күттүңүздөр да менен ондой нерсе будан кийин болбойт биздин заман өзгөрүп жатат ака жаштардын заманы андай нерсе болбойт токсон жети кармалаң ача мен барбайм деп атам кое андай түшүнбөйсүңбү мен барбайм подозрение болсо бара белем мен жүрбөйм подозрение болсо бара белем дейм подозрение болсо бара белем ака кармалаң мени сиз кармабаң жок документ турам кала берсиңер квартирада көп сөйлө атыңызды айтпаңыз ака бармаңы азыр анан мен подозрение болбосо эмнеге барам мен азыр убакыт эс алышым керек мен портер жок коем кетем азыр жерге аныктап кое экен аныктап эле коем мен подозрение ичкичке эле ичпейм мен ичкен эмесмин анан 07ге салга 07 укугуңуз жок сиздин укугуңуз жок мен подозрение болсо барышым керек мен мына түшүнүп атасызбы жакшы эле сен нормальный болуп турам го жок ондо убактың кетиби борчок келбейсиң эми мен баргым келбей атат ака мен подозрение болсо барам го подозрение болуп атпайсыңбы сен башка эмне атпайсыңбы жыттанып атамынбы мен жыттанбай атасың башка эмне жок силер мынанты мен барганымда кол коесуң документиң берем кетем деди кол койгондон кийин бияка берем рапорт жазам кетесиң деди рапорт жазгандан кийин жүр сен мени менен барасыңбы деген сурак бересиң да эмнеге сурак берем мен бирөө менен кайрылат жок эмнеге сурак берем ошону айттым мен эртең эртең берем мен күндүз эмнеге барышым керек мен эс алышым керек күндүз коюңчу окей реально эмне сен сүйлөгү эле басы коюң ака коюң дейм сиз особенно көп күйүп каласыз кызмат немеңизден пайдаланганыңыз үчүн сөгүнгөнүңүз үчүн көп күйүп каласыз ака басы текшере берсиң мен эмнеге текшерет атам каякта текшере берсиң барчукачымы жок бирок барган келген расходторду ушул жерге алып бересиңерчеп тур азыр мен мына чекеге коем анан качып кетип атат деп ойлобогула бля эвакуатор алып кетип коесуң мен силерди билем движенияңарды а укам коюп коеюн видео тартып койгун эвакуатор алып кетип аласың биз экспертизага кетип атабыз деп эртең булардан любой нерсе ожидать этет не подчинение эмес мен биз полный механизм баскал кетиптирби кутугуңду эле күлсү начел не болуп атат камерада болсо бербеш табылабы билбейм
Бүт бардыгын уже тартып алдым өзүм. Өзүң эле карап келгенби? Муну постту карап турбула. Эртең карап турбула бул. Порком портет карап турсун. Сиз карап турайын. Үч адам болот го. Сен наркага отуруп аласың сен булан? Ага мен мына отуруп алам. Сен жаныма отуруп ал. Ага болбойт экен сен шопур. Неге болбойт? Жок, мен муну тартышым керек. Силердин мыйзамсыз ишиң керек тартат. Биз дагы отурайт. Мыйзамсыз болгон нерсени тартыш керек па ака? Жок, ул жерде ички мыйзамсыз. Мен досум менен барам, мен досум менен барам. Биз барайлы. Жок, чогу бар. Бул чогу ашырылган билем. Жок, бизге да доказательство болуш керек. Аркадан бара бергиле анда, ана такси менен бара бергиле. Ич ким иштеки дейт. Аны расходун төлөйсүңөрбү? Оо, төлөйбүз. Акчасын берип коюңуз, анан бара беребиз. Төлөп койгула азыр. Отурбайсыңбы? Убакыт албайчы экен. Кайерде? Мына машинанын аркасына. Оо, гренде отуру экен. Гренде отуру. Болду, болду.